Адамдарды Аллах эмне деген? Антумул фукара, силер кедей, муктажсыңар, жок өзүңөрдө деген. Канча мен баймын деген адамдан 10 күн сураңыз эле, 11-күнү өзү эле айтат: «Жок менде», — депчи, «түгөттүң, тажаттың», — деп. Себеби табият ушундай. Адамды сурай берсеңиз, тажайт, Аллахты сурай берсеңиз, Аллах жакындатат өзүгө. Дуа менен адам Аллахка ушунчалык жакындайт, ушунчалык жакындайт. Ошого бүт маселелерди бар го, намаздан кийин, тахаджудда, дуада Аллахка айтып алыш керек. Бүт проблемаларды, эмне керек, баардыгын айтып алыңыз. Сапарга чыгып атасызбы, бирөө ооруп жатабы, үйлөнө албай жатасызбы, үйлөнүп балалуу боло албай, тим эле заказ бергендей Аллах Таалага детально айтыш керек. Үйлөнө элек балдар бар го, тим эле бүт боюнан бери бүт нерсе: «Алла, мага кыскасы кереги жок, мен узунга эле үйлөнөм, бою узун». Мисал айтып атам, мисал айтып берип жатам. Жумушка орнолуш: «Эй Алла, мага ушу көп айлыктуу жумуш бер, эй Алла». Эркелеп дуа кылыш керек Аллахтан, себеби биз башка кимден сурайбыз? «Эй Алла, мен билем, мен күнөөм толтура, бирок мен кимден сурайын башка? Атам жок, кетип калган бейишке, же болбосо бар болсо деле, атамда анча акчасы жок, сурасам деле бербейт, бир жолу берет, анан бербейт. Анан өзүңдөн эле калбайын, эй Алла, өзүң бер. Мага ушундай машина керек, эй Алла». Сураңыз Аллахтан. Ниетти кичине койбой: «Алла, бир Москвич болсо деле болот». Жок, Аллахтан Москвич сурабаңыз, себеби сиздин акчаңыз Москвичке жетер, бирок Аллахтын казынасында Мерседестер бар. Аллахтан жаңысын сураңыз. Кандай берет, аны өзү билет да. Биз ниетибиз ушунча кичине: «Алла, эми эптеп бир жумуш болсо эле болду, эми бир кылдырап жүргөн машина болсо». Сиз Аллах Таала эмне, айлыкка иштейби? Аллахтан сураганда жаңысын, масловыйсын, эң зорун, эң кымбатын сураш керек да. Биздин дуаларыбыз өзүбүзгө жараша да. Эптеп жетип алсаң болот. «Эй Алла, биринчи класс менен жеткиз мени, первым классом жеткиз мени». Аллах кадыр. Индияда бир киши семечке сатат экен да. Семечке, элестетиңиз, стакан семечке сатып. Анан ошол киши жашаган шаарда бир миллионер бар экен, бизнес кылып, Лондонго ай сайынбы, 2 ай сайын учуп турат экен. Анан жана семечке саткан киши акча чогултуп, чогултуп, бир убакыты келип, 4 айга ошол жака сапарга, Лондонго ташкил болуп барып, аэропортто экөө учурашып калат. Баягы биздин айылдагы, шаардагы баягы: «Сиз семечке сатпай белеңиз?» «Ооба, ошол. Сиз кантип Лондонго келдиңиз?» — десе, «Семечканы мен сатам», — деп. «Мен Аллахым семечке сатпайт», — деп. «Мен Алладан сурадым, Алла алып келди мени». Ушундай дуа кылыңыз: «Эй Алла, мен умрага баргым келип атат, Кабаны көргүм келип атат, бүт элдер ай сайын барып атат, мен дагы барып келейин, эй Алла, үй бүлөм менен». Алла ушундай кылат. Эртең менен турасыз, турат путевка умра. Каяктан? Алла өзү билет, асмандан, жерден чыгарып береби, бирөөнүн жүрөгүнө салабы, бирөөнүн уйкусун бузабы, билбейм, бирок берет да Аллах. Ушундай ишенип Аллахтан дуа кылыш керек. Бүгүн биз дуада дагы Аллах Тааланы мындай бир бере албай тургандай кылып сурайбыз да Аллахтанчы. «Эй Алла, ушу эптеп үйлөнүп алсам болот эле». Жок, эмнеге эптеп үйлөнөсүз? Четко үйлөнүңүз сизчи. Ошого, туугандар, биздин Аллахыбыз берешендердин берешени, ылайыксызга дагы бере турган зат, эң жоомарт зат. Аллах казынасында бүт нерсе бар. Аллах айтып да койгон: «Сурагыла, беремин». Аллахка ошол сөздү далил кылып айтыш керек: «Алла, өзүң айткансың мына, сурагыла, мен берем» деп. Ошо мен сурап атам, эми өзүң бер. Канча адамдардан сурадым, бербеди, өзүндө жок экен. Алла, өзүң бер. Эми уул, кыз, перзент керекпи? Аллахтан ушундай сурайлы. Доктурлар болбойт деген жерден Аллах берип койсун. Билбейбиз кандай болду бул. Алла эгиз берсин. Себеби ушундай сурайлы да, ушундай дуа кылалы. Дуа менен бар го, адам тагдырын да өзгөртүп салса болот да дуа менен. Ошондуктан дуа кылганда бар го, жана сурамчылар бар го, сурайт, ошолордой дуа кылышыбыз керек. Алар кандай дуа кылат? Алар кандай сурайт? Четте отуруп алып, жөлөнүп: «Барбы, берип коесузбу?» — дебейт. Ал болсо өзүн бечарага салып, кийимдерин кичине кыйшайтып, допусун түз да кийбейт, калпагын кыйшайтып, кичине мындай кылып: «Курсак ачка, байке, бир 10 сом бериң», — дейт. Я Алла, ушунчалык таш боор болсо дагы бергиси келет да. Бербейин десе дагы, ушул адамды көрүп бергиси келет да. Кетип калып атсаңыз бар го: «Байке, курсагым ачып бер». Уят, палан түгүн бүт жыйыштырып койгон да. Бирөө көрөт эле эмне деп. Себеп вариант ушул да: сиз бербесеңиз болду, башкасы бербейт. Сиз жума окуп чыктыңыз, азыр жүрөгүңүз таза, кармайт да. Кийимиңизден «Кой бер» десеңиз да болбойт, «Жок» десеңиз да, урушсаңыз да болбойт, карабайт. Аллах Тааладан ушундай сураш керек: «Алла, бербесең, мен эмне кылайын, каяка барайын, үйлөнбөй өтө берейинби? Анан мен Э, Алла, сен мага перзент бербесең, башка бирөө бере албаса, мен эмне кылайын анда? Мага бер, эй Алла, бергиң келбесе деле бер, эй Алла, мен сурай берем, мага баары бир. Аллах Таала менен ошондой дуба кылыш керек да. Бир адам дуба кылат экен: «Эй Алла, мен сени кечирет деп күнөө кылдым эле, мен сени кечиримдүү деп угуп калып, ошого толтура күнөө кылып койгом. Сен кечирбесең, мен тозокко кире албайм», — дейт экен. «Кечир, так что кечир, эй Алла, болду, мен экинчи кылбайм го, бирок өзүң кечир, эй Алла». Аллах менен ушундай дуа кылгандан Аллах Таала пайгамбарыбызга айтыптыр да: «Ушул адам мени дуа кылганда кубандырат», — депчи. Биздин дубаларыбыз мындай да: «Раббана атина фид дунья хасана фил ахирати хасана ва кина азабан». Биз эмне сурап атканыбызды да билбейбиз. Имам дагы, мен дагы, баарыбыз омин, омин. Бул жанакы сурамчы бар го, сурамчы англисче сурап аткандай, өзү кыргыз, бирок англисче сурап атат. Өзү: «Сен эмне деп атасың?» — десе: «Билбейм, ушуну жаттап сурасаң, эл берет деген эле». «А сен мындай өз тилиңде сурасаң болбойбу? Англисче жакшы деди эле да». «Please give me 5 сом» деп айтып атат. «Не деп?» «Билбейм, эмне деп». Ошол эле «Раббана атина». «Не деп айтып атасың?» «Билбейм, ушуну оку деди». «А сен өз тилиңде сурасаң болбойбу?» Өз тилиңде башкача сурайт да. Ошого сурамчы өз тилинде, дили менен сурагандай, биз дагы Аллахтан ушундай сурайлы. Омин дегенден кийин жүрөк эмне десин? Болду эми, берет десин. Себепсиз ушундай сурадыңыз, бербегенге вариант жок. Аллахтан жумушпу, кыскасы, эмне керек? Ушундай: бирөө окууга кириш керек, бирөө окуудан, экзаменден өтүш керек. «Алла, мен экзаменден өтпөсөм болду, үйдөн айдайт ата энем, каяка барам мен? Кайра эле өзүң багышың керек. Алла, андан көрө мен экзаменден өтөйүнчү, ушу 3 алып болсо деле эмес, Алла, 5 менен өтөйүн, плюс менен». Аллахтан сураганда эң жогорусун пайгамбарыбыз айткан. Аллахтан бейиш сураганда: «Алла, бейиштин бир бурчуна мен деле кирейин», — деп сурабагыла. Бейиш сураганда фирдаусил аала, фирдаустун дагы эң жогорку даражасын сурагыла деген да. Биздин дубаларыбыз ошондой эптеп, жок, эптеп эмес. «Алла, бир үй болсо», эптеп эле, жок. Эмнеге эптеп үй болот? Шаардын центринен сураң Аллахтан, английский городоктон сураң Аллахтан. Кантип? Билбейм, сизди жаратты го, бир кантип болсо дагы жаратты го, жоктон невозможнону возможно кылды го, жашатат Аллах. Дубаңызга карап Аллах ушунчалык берет да. Ушу дубада иш көп. Балдарыбызга дуба кылалы, бири бирибизге, досторубузга дуба кылалы, бирок өзүбүзгө келгенде кичине анча мынча көз жаш дагы кылалы. Көрөбүз го, базарга барганда бала апасынан сурайт: «Апа, могу игрушканы алалычы». Апасы чоп чоң эле бала, бир 6-7 жаш мисалы. Жок, акчам жок азыр». Көңүл бурбайбы, тартат апасынчы: «Апа, алып берчи», — дейт. Апасы: «Жөн тур деп атам, жөн тур», — десе, ошол жерде бала калп эле, бирок урган жок, эчтеке, ыйлайт. Ананчы алып бер деп ыйлаганда, апасы уят болбойн деп, бала ме, ме деп берет да. Айласыздыктан болсо да берип, ошону алып берет да. Биз дагы Аллах Тааладан сурап атканда ыйласак, Аллах айласыз берет да. Аллах Таала берет, бирок: «Алла, баары бир бересиң, мени кыйнабай эле берчи, Алла, мен», — деп Аллахка айталы да. Ошого ушундай дуба кылалы, жүрөктөн эчтеке калбасын. Биз ойлойбуз, чоң чоң нерселерди сураш керек, бейишти сураш керек, так, тозокко түшпөй бейишке кирейин, анан чоң нерселерди, калганына өзүң аракет. Жок, эй Алла, мени күтпө, качан кечирим аракет кылат экен, качан кечирим сурайт экен. Мен болгонум ушул, эй Алла, начар адаммын, өзүң эле бере бер, эй Алла, билип билип бере бер өзүң деп Аллахтан ушундай сурайлы да. Себеби биз жалкообуз да, күндө сурай албайбыз. Эй Алла, эмнени сураш керек, ошону да билбейм. Эй Алла, ошо ким элдер эмнени сураган болсо, ошонун баарын мага деле бер, эй Алла. Ошол дубаны пайгамбарыбыз үйрөткөн. Эй Алла, биз билбейбиз эмнени сураш керек, эмнени сураш керек болуш керек болсо, ошолорду дагы бер, суратпайлы, эй Алла. Күнөөлөрүбүздү кечир. Анан самый главный, күнөөлөрүбүздү кечир, эй Алла. Биз анан ортодо биз банкрот болуп калбайлы, сени кечирет деп кылып алып, анан сен кечпей, анан, эй Алла, мен ортодо ишим жүрүшпөй, күнөөм толтура болуп, кечир, эй Алла, күнөөмдү кечир, мындан ары кылбайм, точно кылбайм, өлүп кетейин, кылбайм. Алла менен ушундай сүйлөшүш керек. Бирөө ажылыкта Кабаны айланып жүрүп айтат экен: «Эй Алла, ажылыгым кабыл кыл, эй Алла, кабыл кыл, эгер кабыл кылбасаң, анда мен акчамды кайтарып бер», — дейт экен да. Чын жүрөктөн дуба кылып атат дейт. Жанында бирөө угуп баратса: «Эй Алла, кайтар акчам, мен ушунча акча кетирип келдим, анан сен кабыл кылбасаң». Ошого ажыга барган ажылыгын Аллах кабыл кылат да. Ошо дубаны ушундай кылалы, жүрөк эмне десин? Болду, сенин ишиң бүттү депчи. Иншалла, ушундай дуба кылабызбы? Өзү башкаларга да кылалы өзү, бирок өзүбүзгө өзгөчө кылалы чын. Баардык ата энебизге кылалы, Алла шыфа берсин деп, баардык кыйналып жүргөн мусулмандарга кылалы, үй бүлөбүзгө, балдарыбызга, баарына жасайлы. Бирок өзүбүзгө келгенде токтоп алып туруп, анан өзүбүздү болгонубузду Аллахка айтып берели: «Алла, мен ушундай адаммын, начар болсок начар, анча мынча жакшылыгым деле бар, Алла, бирок мага ушул нерселер керек», — депчи. Чын керек, аябай керек деп. Аллах берет. Кантип берет, аны сиз, биз билбейбиз, бирок Аллах берет. Бүгүн берет же эртең берет. Срочно керек болсо, жатып алып ыйлап сураңыз да. Ошого дуа кылууну Пайгамбар алейхисалам өзү үйрөттү. Бир жолу ушунчалык дуа кылганда сахабалар Азырет Абу Бакыр радиаллаху анху айтты: «Алланын элчиси, болду, — деди, — токтотуңуз дуаны, сиздин дуаңыз кабыл болду, Алланын жардамы келди», — деди. Караңыз, дуаны. Сеждеге башын коюп алып, ушунчалык дуа кылды, көз жашынан жер ным болуп, ылай болуп, сакалдарына жугуп калды. Абу Бакыр радиаллаху анху айтты: «Алланын элчиси, болду, Алланын жардамы келди», — деди. «Болду, болду, токтотуңуз», — деди. Биз дагы ошондой кээде 10 мүнөт, 15 мүнөт дуа кылып көрөлү бир. Анан ишибиз жүрүшүп жатканын көрөсүз, анан көрөсүз кандай ийгилик болуп жатат, Алланын күчү артыңызда турганын сезесиз да. Ошого ар бир учурда Пайгамбар алейхисалам дуаларды үйрөттү. Аллах Таала баарыбызга Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткандай мусулмандардан, момундардан болууду насип кылсын. Аллах Тааладан жалынып, жалбарып, тилемчидей сурай тургандардан кылсын. Аллах баарыңыздардын дуаңыздарды кабыл кылсын.